Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары! Бүгүн Нокен району Кызыл Кыштак жергесинен таза кыргыз жылкысы, өтө курч экен, шабуулдаган экен, сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жаза кетебиз, туугандар. Мен өзүм дагы минип көрдүм, туугандар, повороттору, жүгүрүштөрү өтө зор экен амачы. Ээси дагы айтат, жоош дейт колго караганы. Анда эмесе азыр ээсинен маалыматын алып беребиз, туугандар. Ака, ушундай токтото бериң эмичи. Окей, ака. Ассалому алейкум, жылкы көрөрмандары. Кайсыңарбы? Жакшы, ака. Иш жаманбы? Ушу кыргыз жылкы. Бою 1.50ке тарта эле берсин, 1.50 плюс. Бою а? Э, Жазга 3 жаш болду. Акчасы жакын 140 000 сом. Жакыны 140 000 сом. Ден соолугу, жеген ичкени таза. Буту колдорунда травмалары жок. Таза экен а? Э, дефект жок. Алдыңкылар такаланган экен, аркасында така жок бекен? Аркасында такаланбай калды. Телефон номер 996 10 10 04 14 96. Баасы канча болот, ака? 140 000 сом. Баасы 140 000 сом болот экен, туугандар. Окей. Нары бери буруп эме кылып коюң ака. Ух, ух. Өтө курч экен ана жаныбарчы. Болуш ака өзү баягы чоңураак болгон үчүн ат кичинерээк көрүнүп калышы мүмкүн, бирок өтө курч экен амачы. Шабуулдаган экен жаныбар. Поворотто мына камаш камасы жок. Окей. Жакшы аттын балдарынан экен, туугандар. Болду, ака, жоош а, токуп, жетелеп караганга. Караганга жооп, жоош. Ден соолугу таптаза. Окей, жакшы аттын Жакшы балдарынан экен. аттын. Ну, ака, каллелери дагы баягы күлүк жылкынын каллесине окшойт го дейм да, могу карасаңыз. Ким алса хам күйбөйт да. Окей. Аркаларынан тартпай. Чат аяктарына. Окей. Чат аяктары. Болду, токтогондору да жакшы экен. Ака, базарыңызды берсин. Жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Окей, туугандар. Бою 1.50 плюс. Жетелеп караганга жоош. Алдыңкы эки бутун такалап коюптур. Көкүрөктөрү да жакшы экен жаныбардынчы. Бою 50 плюс дедиңиз, ака, а? 50 өлчөп ала берсин. Калганы подарка. Болду, базарыңызды берсин, ака. Жакшы сатып алың. Өтө курч, жакшы экен ама өз.